Салам достор, байланышта Санчо Бек каналы. Бүгін 2025 жылы шыққан жаңы жол аттуу тасманы көрөбүз. Каарманыбыздын аялы жанкечтилердин колунан каза таап, бирок аны ЦРУ териштирүүдөн баш тартып, каарманыбыз өз алдынча күнөөкөрлөрдү изилдөөсүн баштайт. Анда эмесе даяр болуп калсаңыздар, биз дагы талдообузду баштайлы. Тасманын башталышы каарманыбыз Чарли Хейлер учакка керектүү шаймандарды чогултуп жаткан. Бир мезгилде эле анын жанына келинчеги Сара келип Лондонго кетип жаткандыгын айтып, каарманыбыз өз колу менен мыкты кофе жасап берип келинчегин узатып жаткан. Анда Сара сен дагы мени менен Лондонго барып келчи десе, Чарли өзүнүн жумушунан кала албагандыгын айтып, дүйнөдөгү эң мыкты унаалардын катарын толуктаган Toyota Prius'ка олтургузуп узатып жиберет. Биз ушул жерде каарманыбыз Чарли Хейлер ЦРУда иштегендигин түшүнөбүз. Анын милдети маалыматтарды чогултуп, анын чын төгүнүн аныктап, Америка өлкөсүнүн тынчтыгын коргоп боло турган кылмыштарды алдын алып туруу болчу. Анан дагы Чарлинин эч кимге айтпаган Стамбулдук таанышы бар эле. Ал таанышы дагы өзүнүн чындыгында ким экенин жана канча жашта экендигин айтпай, бирок Чарлиге кээ бир жашыруу маалыматтарды жөнөтүп турчу. Анан дагы биз ушул жерде каарманыбыз ЦРУда иштегендиги менен жөн гана кеңсе жумушчусу экендигин түшүнөбүз. Анткени каарманыбыз өзүнүн тааныштарынын бири ошол эле ЦРУнун тыңчысынын кылып жаткан ишине суктанып, анын ар дайым ар кайсы тарапта опурталдуу тапшырмаларды аткарып келгендигин билгендиктен, мен дагы ушундай мыкты тыңчы болсом деп ичинин кайсы бир жеринде ойлонуп койчу. Ушундай күндөрдүн биринде каарманыбызга Стамбулдагы таанышы дагы бир маалыматтарды жөнөтөт. Анда Чарли жанагы маалыматтарды карап жатып, өзү иштеп жаткан ЦРУга тиешелүү кээ бир жашыруу маалыматтар бар экендигин дагы билди. Что за черт? Honor хиттеринин бирин сатып алсаң, 1,5 миң сом кэшбэк берилет. Бөлүп төлөөгө алуу дагы жеткиликтүү. Остор дүкөндөрүнөн же О-маркеттен ал. Бул окуядан кийин каарманыбыз өзү билбеш керек болгон маалыматтарды билип калгандыктан өзүн жакшы алып жүрө албай, ойго чөмүлүп эле эртеси күнү жумушуна келсе, анын бөлмөсүндө башчысы Фрэнк Мур жүрүптүр. Анда каарманыбыз кечеги билип калган маалыматтары ачыкка чыгып калган окшойт деп ойлонуп, коркуп эле башчысы менен учурашса, ал дароо эле ЦРУнун башкы жетекчисине алып кирет. Бирок маселе такыр эле башка жакта экен. Көрсө, кечеги күнү Лондондо жанкечтилердин кол салуусу болуптур. Жанкечтилер каарманыбыздын аялы иш-чара менен барган жерге кол салышып, ал жерде өлүмдөр катталып, өкүнүчтүүсү өлгөндөрдүн арасында каарманыбыздын аялы Сара дагы бар болуп чыгат. Муну уккан Чарли эмне кылышын билбей, кечеги күнү эле аялы менен сүйлөшкөндүгүн эстеп, кайгысына батып оозуна сөз деле келбей калды окшойт. Эң эле өкүнүчтүүсү аялы кандай болуп өлгөндүгү дагы видео тасмага түшүп калыптыр. Ошентип Чарли канчалык кайгыга батпасын, учак менен келген аялынын денесин тосуп алып, аны жерге берип үйдө жалгызсырап көз жашын такыр эле токтото албай калды окшойт. Бир мезгилде Чарлинин оюна бир нерсе келип, ал буга чейин болгон окуяны Лондондогу видео байкоолордон карап, аны териштирип кандай болгондугун толугу менен аныктай баштайт. Анткени ЦРУнун дүйнөнүн кайсы бурчунда болбосун видео байкоого кирүүгө мүмкүнчүлүгү бар эле. Ошондуктан Чарлиге окуя болгон жердеги видео байкоолорду текшерип чыгуу кыйынчылыкка деле турган жок. Ал жада калса, окуя болгон жерде жүргөн адамдардын уюлдук аппараттагы камераларын текшерип, ал жерге келген жанкечтилердин саны 4 жана алардын ким экендигин дагы толугу менен аныктап коет. Көрсө, бул адамдар жөн гана ортомчул, жалданма адамдар экен. Кээ бир учурда өлкө башында турган бийик чиндеги адамдарга ушундай кызычуулар керек мезгилде дагы эле ушул жанкечтилерди жалдап башаламандыктарды уюштуруп турушат экен. Анан дагы алар менен иштешип жүргөн Греткен Франк деген аялды аныктайт. Анда каарманыбыз аныктаган маалыматтарынын бардыгын башчысы Фрэнк Мурга көрсөтүп, эми бул кылмышкерлерди табыш оңой эле десе, башчысы каарманыбыздын сөздөрүнө маани берген жок. Анткени алар буга чейин эле кылмышкерлердин ким экендигин билишет экен. Бирок биздин максатыбыз бул адамдардын үстүндө ким турарын билишибиз керек. Булар болгону болуп жаткан окуядагы пешкалар, биз алардын башчысын табышыбыз керек. Бул жанкечтилерди аныктап чыкканда пайда деле жок деп каарманыбыздын сунушуна баш тартышып, аны мостойтуп коюшат. Анда Чарли психологко барса, ал дагы сиздин аялыңыз каза болду, эми бул нерсени моюнга алгандан башка арга жок. Жашоону андан нары улантыш керек деген сөздөн башка эч кандай сөз айта алган жок. Бирок Чарлинин токтой турган ою такыр эле жок болчу. Ал бир күнү катуу чечимге келип, атайын маалыматтарды чогултуучу флеш-картаны жумушуна алып кирип, буга чейинки билип калган маалыматтарынын бардыгын чогултуп, жанагы флеш-картаны кайрадан сыртка алып чыгып кетет. Ал маалыматтардын бир тобун кагазга чыгарат дагы түз эле башчысы Фрэнк Мурга барды. Бул убакта Фрэнк жанында кара терилүү шериги менен олтурган болчу. Анда Чарли аларга кагазды көрсөтүп, мен силердин мыйзамсыз ишиңердин бардыгын аныктадым. Афганистанда, Сирияда жана башка мусулман өлкөлөрдүн көпчүлүгүндө мыйзамсыз иштерге буйрукту силер берген экенсиңер. Анткени ал жакта кызычуу көп болгон сайын Американын аскердик бөлүкчөсүн ал жактан чыгара алышмак эмес. Максатыңар ошол болгондугу көрүнүп турат, бирок силер ал нерсеге далилди дагы жок кылыпсыңар. Мен бул нерсенин бардыгын аныктап чыктым, бирок эскертип коеюн, эгер мага бир нерсе боло турган болсо, бул маалыматтардын бардыгы кабарчыларга жетет. Ошондо силердин артыңар ачылат, айрыкча мына кара терилүүнүн арты капкара болуп ачылып калат
десе башчылары каарманыбыздын олуттуу сүйлөп жаткандыгын түшүнүп, "Деги максатың эмне?" десе каарманыбыз ошондо гана өзүнүн максатын айтып бере баштайт. "ЦРУ мени машыктырсын, мен аялымды өлтүргөндөрдү өз колум менен жок кылгым келет. Дагы бир жолу эскертип коеюн, эгер мага бир бале боло турган болсо, мен бардыгын ачыкка чыгарам. Мен камалышым мүмкүн, бирок силер дагы камаласыңар. Ошондуктан сунушума көңүлө" десе, Фрэнк шериги менен сүйлөшүп эмне кылышын билбей, Чарли чындап эле сүйлөп жатабы же бизди коркутуп жатабы деп биле алышпай, кандай болбосун азырынча макул бололу деп Чарлини Хендекс деген адамдарынын бирине тапшырышат. Анда Хендекс дароо эле тапшырма боюнча каарманыбызды машыктыра баштап, ага тапанча атканды үйрөтүп, жарылуучу заттардын түзүлүшүн окутуп, ЦРУнун тыңчысы кыла баштайт. Бул убакта Фрэнк Мур шериги менен өздөрүнүн аракетин токтотпой, Чарли алып чыгып кеткен маалыматты издешип, ал иштеген бөлмөнү, үйүн жада калса эс алууга барып жүргөн эс алуучу жайды дагы тинте башташкан. Бирок такыр эле маалыматтар жазылган флеш картаны же болбосо башка аппаратты таба албай коюшту. Бул убакта Чарлинин аракетинен майнап чыгып, анын үйрөнүүсү жыйынтык берип, тапанчаны жакшылап аталбагандыгы менен жарылуучу заттардын түзүлүшүн тез эле өздөштүрүп алат. Анда Хендекс бир күнү анын жанына кирип эле, "Сен эч качан адам өлтүрө албайсың. Ооба, сен акылдуу жана аракетчил экенсиң, өч алууну максат кылыпсың, бирок адам өлтүрүү сенин колуңдан келбейт. Ошондуктан мен сени өзгөртө албаймын" деп колуна тапанча берип, "Кана мени атып көрчү" десе, каарманыбыз эчтеке кыла албай колунан келбегендигин түшүндү. Бул убакта Фрэнк шериги менен кылып жаткан ишинин жыйынтыгы чыгып, алардын изилдөөсү аяктап, Чарли сыртка эч кандай маалыматты алып чыга албаптыр деген тыянакка келишет. Ошондуктан экөө бир чечимге келишип, Чарлини жок кылууну сүйлөшүштү. Алар дароо эле Чарлиге үйрөтүп жаткан Хендекске буйрук беришип, Хендекс Чарлинин бөлмөсүнө кирсе, каарманыбыз эбак эле ал жактан чыгып кетип калыптыр. Көрсө Чарли болуп жаткан окуялардын бардыгын алдын алып Фрэнк Мурдун бөлмөсүнө огузуучу аппарат коюп койгон экен. Выполняющего рейс А-143 Вашингтон-Лондон. Чарли биринчи эле Лондонго барып, буга чейин өзүнүн изилдөөсүндө аныктаган Гретхен Франк деген аялды изилдей баштайт. Бул аял каарманыбыздын аялынын өлүмүнө тиешелүү жанкечтилер менен байланышы бар болчу. Ошондуктан Чарли көп өтпөй эле Гретхенди таап, анын артынан аңдып, үйү кайда жайгашкандыгын билет дагы Гретхен жок мезгилде анын үйүнө кирүүнү чечет. Анда каарманыбыз эшигинин бек экендигин көрүп, атайын YouTube'га кирип эшикти кантип ачышты үйрөнүп, Гретхендин үйүнө кирип өзүнө керектүү маалыматтарды издей баштады. Бир мезгилде Чарли тартмалардын биринен тапанча таап алат. Ошол мезгилде Гретхен үйүнө кайтып келип, каарманыбыз ал жактан тапанчаны көтөрүп алып качып чыгып, Гретхен эшигин ачайын деп жаткан мезгилде анын артынан каарманыбыз атайын деп, бирок колунан келген жок. Кандай болбосун каарманыбыз аялды аңдуусун улантып, анын ооруканага келгендигин көрүп, Гретхен атайын терезенин ичине кирип ден соолугун бекемдеп жаткандыгын көргөн каарманыбыз ал жакка кирип эшикти кулпулап салып, терезенин сыртынан жаап, аял чыга албай тургандай кылып ичине уулуу заттарды киргизе баштайт. Көрсө каарманыбыздын Гретхенден максаты анын аялын өлтүргөн Хорс Шиллер тууралуу маалымат билүү экен. Ошондуктан Гретхенди коркутуп, Хорс Шиллер каякта экендигин айтпасаң мен сени өлтүрөм деп талап кое баштайт. Анда аял кыйналгандан эшикти ачсаң айтып берем десе, каарманыбыз эшикти ачып жиберип, Гретхен ага кол салып түртүп жиберет да ал жактан качып жөнөйт. Чарли болсо анын артынан кубулап эшикке чыккан мезгилде Гретхенди унаасы үзүп кетти. Чарли болсо анын жанына барып аялдын өлгөндүгүн көрүп, уюлдук аппаратын алат да ал жактан качып жөнөйт. Каарманыбыз дароо эле кийим кечесин алып шаардан кетиш керек экендигин түшүнүп, автобуска олтуруп алып Франциянын Марсель шаарына качат. Бул убакта Чарли баскан турган сайын аялы эсине түшкөндүктөн ал эс алуучу жайлардын бирине кирип өтө көп ичимдик ичип, буга чейинки болгон окуя аны тынч койбогондуктан мас болуп да калган болчу. Бир мезгилде эле ал жүргөн эс алуучу жайда Чарлинин алдына Хендекс чыгат. Аны көргөн Чарли дароо эле солуга түшүп ал жактан качып жөнөдү. Көрсө Фрэнк Мур буга чейин эле Хендекске Чарлини таап өлтүргөнүң деп буйрук бериптир. Бул убакта каарманыбыз артын карабай чуркап качып башка эс алуучу жайга барып, Хендекстен кутулдум окшойт деп эле олтуруп калса, Хендекс ал жакка бат эле келип калган болот. Анда каарманыбыз ажатканага кире качып, бирок ал жакта терезе жок экендигин көрүп, эч жакка кача албастыгын түшүнөт дагы кайрадан эле чыгып Хендекстин жанына барат. Анда Хендекс сөз баштап, "Сен негизи туура эмес ишти баштап алдың, анткени сени эч ким издебейт. Эми мага капа болбой, өлүгүң талаада кала турган болду" десе, каарманыбыз ага жооп берип, "Сен мени кандай таап алганыңды билбеймин, бирок бир нерсеге маани бербедиң" деп эле ажаткананы жардырып жиберди. Таймер. Ошентип эл ызы чууга түшкөн мезгилде Чарли ал жерден зыйт коюп жиберди. Каарманыбыз мындан соң Стамбулдагы таанышына байланышка чыгат. Биз тасманын башында билгендей, ал Стамбулдагы таанышы менен бат-баттан байланышып турчу. Бул жолу Стамбулдагы адам каарманыбызга жардам берип, Чарли Стамбулга учуп кетүүгө мүмкүнчүлүк болуп, каарманыбыз ал адамды жүзүнөн тааныбагандыктан кел деген жерине гана жөнөп кетет. Бир мезгилде эле Чарлинин жанына оронгон орто жаштагы аял келет. Көрсө бул аял орус улутундагы бир кезде КГБда иштеп, азыр болсо Америка тарапка өтүп кетиптир. Анын күйөөсү дагы бир кезде КГБда иштегендиктен Америкага өтүп кеткенден кийин КГБнын адамдары таап аны өлтүрүп салышып, аялы болсо ошондон бери жашырынып өзүнүн ким экендигин билгизбей жүргөн болот. Мындайларды ЦРУда Инквилайн деп атап коюшчу. Каарманыбыз ага келген максатын айтып, жанкечтилерди табууга жардамын сурап, аял макулдугун берип, экөө биргеликте изилдөө ишин башташат. Нашла его. Отель Агилар.
5 звезд с бассейном наверху. Бир мезгилде каармандарыбыздын аракетинен майнап чыгып алар кылмышкерлердин бири Михаил Блажевичти дароо эле таап алышат. Анда каармандарыбыз иш-чараны жүргүзүп жатканда кулак чыңга менен бири-бири менен ар дайым байланышта болушуп, жардам берген аял видео байкоолорду карап каарманыбыз кайда барыш керек экендигин бардыгын түшүндүрүп берип жатты. Бир мезгилде Чарли көздөгөн жерине келсе, биз Хендексин дагы ал жерде жүргөндүгүн көрөбүз. Анда Чарли Михаил Блажевичти кантип жок кылам деп ойлонуп, анын кечинде сууга түшкөндүгүн билип, тапанчаны кыйратып ата албастыгын түшүнөт дагы башкача жолун изилдей баштайт. Биз буга чейин билгендей Чарли жарылуучу заттарды оңой өздөштүрөт эле. Ал атайын даярданып суу толтурулган бассейнге аппараттарды орнотуп, кечинде Михаил Блажевич сууга түшүп жаткан мезгилде анын жанына келип сурак алып, "Сен менин аялымдын өлүмүнө тиешелүүлөрдүн бирисиң, бирок мага Хорш Шиллер керек. Анын кайда экендигин айтпасаң мен сени өлтүрөм" десе, Михаил каарманыбызды тогутпой ары карап сүзүп, ал жерден качып кетейин деп жаткан мезгилде Чарли аппараттарды ишке киргизет. Ошентип Михаилды жок кылган каарманыбыз ал жактан качып жөнөп, бул убакта Хендекс каарманыбызды таап алып, аны коолап жөнөп, Чарлиге жетейин деп калган мезгилде кайдан жайдан белгисиз адам келип эле Хендекс менен мушташа баштайт. Бирок бул беттеште жеңүүчү болбой, белгисиз адамдагы Хендекс дагы көз жумуп, биз бул окуядан кийин белгисиз адам ким экендигин түшүнөбүз. Көрсө ЦРУнун башкы жетекчиси кол астында иштеген Фрэнк Мурдун мыйзамсыз иштерин билип, андан күмөн санап Чарлини коргоого өзүнүн тыңчыларынын бирин жөнөтүп жибериптир. Бирок Чарлини коргойм деп барган тыңчы көз жумуп калгандыктан жетекчи дагы деле толук чындыкты биле элек болчу. Ошентип каармандарыбыз биргеликте иш алып барып, бирок алардын аракети көпкө созулган жок. Анткени алардын жайгашкан жерин кечинде ЦРУ таап алып, атайын багыттагы жоокерлерин жөнөтүшүп, каармандарыбыз буга чейин ырасталган жашыруун эшиктер менен качып жөнөшөт. Алар бир мезгилде унаасына олтуруп алып качып жөнөшсө, кайыкта жайгашкан атайын багыттагы жоокерлер аткылап, өкүнүчтүүсү Чарлиге жардам берип жаткан орус аялга ок таамай тийип, ошол жерде каза болот. Анда Чарли андан нары унааны өзү башкарып келгендерден кутулууга мүмкүнчүлүк болуп, бул жолу жини катуу келип жасап жаткан ишине өтө олуттуу кириши баштады окшойт. Анткени каарманыбыз Турциядан Румынияга кетип, өзүн өзү сүрөткө тартып, өзүнүн бетин Германияда жүргөн башка адамдарга жайгаштырып, ЦРУда аны издеп жүргөндөрдүн башын айлантат. Анда Фрэнк Мурдун адамдары каарманыбызды видео байкоодон издеп, аны Германияда жүрөт экен деп табышты. Бул убакта каарманыбыз Румынияда аялынын өлүмүнө тиешелүү адамдардын бирине байланышка чыгып, "Менде силерге керектүү курал бар" деп аларга курал сатамын деп жолугушууга чакырат. Анда жолугушууга жанкештилердин бири Лоренс Эмеш келиптир. Ал куралды көрөйүн деп эле кутучан ачса, каарманыбыз анын ичине жарылуучу зат орнотуп койгон болот. Бир мезгилде Чарли аны коркутуп, "Эгер кой бере турган болсоң, дароо жарыласың. Андан көрө мага Хорш Шиллер кайда экендигин айтканың. Эгер айтсаң мен жарылуучу затты өчүрөмүн" десе, кылмышкер анын кайда экендигин так билбегендигин айтып, бирок уюлдук аппаратында байланышка чыгууга мүмкүнчүлүк бар экендигин билдирип, уюлдук аппаратын берет. Анда каарманыбыз "Демек сенин мага пайдаң жок экен" деп ал жерден кетип калды. Бул убакта Фрэнк Мур менен кара терлүү Гарри каарманыбыз ар башка өлкөдө видео байкоолорго түшүп калып жаткандыгын көрүшүп, ал чындыгында бул өлкөлөрдө жок экендигин ошондо гана аныктап чыгышат. Чарли болсо бул убакта Россиянын Приморск аймагына кеткен болчу. Анткени жанкештилердин башчысы каарманыбыздын аялынын өлүмүнө тиешеси бар Хорш Шиллер ушул жакта экен. Чарли ал жакка келип, Хорш Шиллердин деңизде кеме менен жүргөндүгүн билип, ал жакка кандай барышын билбей, кылмышкерлерге тиешелүү адамдарды аңдый баштайт. Бир мезгилде эле каарманыбыз тамактануучу жайлардын биринен өзүнүн эски таанышы ЦРУнун тыңчысына жолугат. Анда Чарли анын бул жакка жөн келбегендигин айтып, "Сен эмне мени өлтүргөнү келдиңби? Мындай алыс жерге жөн келбесең керек, сени атайын эле жөнөтүшкөндүр" десе, тыңчы жооп берип, "Жок, мен өз каалоом менен сени токтотуш үчүн келдим. Эгер сен бул жерде кылмыш кыла турган болсоң, сени Россиядан чыгарышпайт. Өмүр бою камаласың же болбосо өлүгүң гана кетиши мүмкүн. Сага эмне ошол керекпи? Мен сага дос катары кеңешимди айтайын, кылып жаткан иштериңди токтот. Сен чындыгында өтө күчтүү экенсиң, биздин катарыбызда тыңчы болуп иштейсиң" десе, каарманыбыз анын сунушунан баш тартып, "Менин аялым көз жумгандан кийин мага бул дүйнөнүн кызыгы калбай калды. Баштаган ишимди аягына чыгарамын" десе, тыңчы "Анда эки жагыңды карап жүр" деп эле ал жерден кетет. Мындан соң Чарли ишин улантып жарылуучу заттарды жасап, дагы деле кылмышкерлердин адамдарын байкап жаткан мезгилде артынан келип эле бирөө уктата чабат. Көрсө кылмышкерлер аны эбак эле байкап коюшкан экен. Ошондуктан колун байлап алып кичинекей кайыкка олтургузушуп, Хорш Шиллердин кемесине алып барышып, ошондо гана каарманыбыз аялын өлтүргөн адам менен биринчи жолу жүзмө жүз көрүшөт. Анда Хорш Шиллер ага сөз баштап, "Сен мени аябай эле таң калдырдың. Көрүнүшүндө итиреген эле неме экенсиң. Буга чейинки менин адамдарымдын бардыгын сен жок кылдыңбы? Эми мага кезек келген турбайбы?" десе, каарманыбыз ага тике карап, "Сен менин аялымды өлтүргөндүгүң үчүн сөзсүз жазаланасың" деп айтат. Анда Хорш Шиллер каарманыбызга "Сен эмне менен күрөшүп жаткандыгыңды өзүң деле билбейт окшойсуң. Биз сенин башчың Фрэнк Мур менен түздөн түз иштешебиз.
Анан дагы сен мени тапкандыгың менен өлтүрө алмак эмессиң. Кааласаң текшерип көрөлү деп колуна тапанча берсе, каарманыбыз тапанчаны алып, мени буга чейин машыктырган адамды түздөн түз өлтүрө албайсың деп айтты эле. Мен ошондуктан жарылуучу заттарды ырастап же болбосо башкача жолдорун таптым. Азыр болсо өлтүрүүгө толук мүмкүнчүлүгүм бар деп Хоршерлерди тизелетип, мына эми сен менин аялым өлүм алдында кандай болгондугун сездиң окшойт деп бирок Хоршерлерди атпай коет. Ошол мезгилде эле алардын кемесин башка кемелер келип эле курчай башташты. Көрсө Чарлинин башынан эле максаты Хоршерлердин кемесине түшүш болчу экен. Анткени ал өзүнүн программасын иштетип, Хоршерлерди алаксытып эле кемени өзүнүн башкаруусуна алып, Россия сууларынан чыгып эле Финляндиянын чек арасына кирип кетишиптир. Алар чек араны уруксатсыз бузуп киргендиги үчүн атайын багыттагы жоокерлер келип калган болот. Ушул окуядан кийин бардык нерсе ачыкка чыгып, ЦРУнун башкы жетекчиси кабарчылардын алдына чыгып маалымат берип, Фрэнк Мур менен Гарринин чыныгы жүзү ачылып, алар камакка алынып, Чарли болсо өтө чоң кылмыштын бетин ачкандыгы үчүн кайрадан эле жумушуна кайтат. Бир күн эле каарманыбыз унаасына олтурса, анын жанына Хендекс типтирүү эле келип калыптыр. Көрсө ал калп эле өзүн өзү өлүм иш кылган экен. Анткени ал Фрэнк Мурдун мыйзамсыз иштерин мурдатан эле билип, аны менен иштешүүдөн баш тартуунун жолун таппай жүргөн. Ошондуктан ал каарманыбызга ыраазычылыгын билдирип ал жерден кетти. Ошентип тасманын аягында максатына жеткен каарманыбыз буга чейин жасап жүргөн учагына олтуруп эле учуп жөнөйт. Достор, ушундай мүнөттөр менен бүгүнкү тасмабыз дагы бүттү. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшыраап, өзүбүзгө жана үй бүлөбүзгө бөтөн бирөөнүн зыян жеткирүүсүнө жол бербейли.